Айжан бүгүн эртең менен Манас аба жайына келип кондо. Аны тосуп алганы классташтары, эжелери жана ата-энеси барган. Биздин чыгармачылык топ түштөн кийин Айжандын атасы Сиязбек Таштекеевке байланышып, чемпиондон кабар алуу үчүн үйүнө барды. Биздин журналисттерди жылуу тосуп алган чемпиондун ата-энеси көп балалуу үй бүлө экен. Балдарынын көбү шахмат ойнойт. Дубал толгон медаль кубоктор киргенде эле көз курунат. Бул жерге маанилүү делген мелдештерден уткан гана медальдар илинген. Алардын толук санын эч ким билбейт. Алтын медальдардын саны эле 80ден ашат. Айжан Сиязбекова Шри-Ланкада өткөн Азия биринчилигинде 10 жашка чейинки кыздар арасында шахмат боюнча мыктылардын мыктысы аталды. Айжандын атасы да шахматчы. Балдарын да жаштайынан шахмат ойногу үйрөткөн. Маселен, Айжан шахмат ойногонду 5 жашында эле баштаган. Айжан шахматты негизи 4 жашынан баштап маалымат ала баштаган. 5 жашынан баштап олуттуу мындай машык бере жатат. Биздин өлкө ичинде 5 жашында катышты Кыргыз Республикасынын биринчилигине 6 жашка чейин курапта. Ошо жерден ошо катышкан эле биринчи турниринде байгесинде жеңип чыгып, жолдон отуп, Монголияга чемпионат Азияга барып, ошо Улан-Баатыр шаарында ошо жерден 6 жашка чейинки курактар арасында күмүш байга өткөн. Айжан Сиязбекова 8 оюндун баарын уткандыктан 8 упай топтогон. Мелдеште башкалардан артыкчылык кылып, 2 балл менен алдыга озуп, алтындын мөөнөтүнө мурда утуп алган. Азия биринчилигине чыгаардан мурда Кыргызстандагы өз курагындагы шахматчыларды да жеңген. Бизде мындай да Кыргызстандын ошо чемпионат өтөт ар бир жыл сайын, ар бир куракта. Айжан 10 жашка чейин катышты быйыл. Анан ошо жерде чемпион болуп, ошо чемпиондор Азияга же мирге катышууга, биринчилигке катышууга укук алат да. Ошо жерден ошо биз Айжан менен өзү менен кеңешип ошо чемпионат Азияны тандадык. Ичибизде планыбыз бар болчу, эгер чемпионат Азияны утса, дүйнөнүн биринчилигине катышууга жолдом алат да. Анан ошонун негизинде Азияны тандаганбыз. Кудай буюрса, жакшы барып алтын байга утуп келдик. Айжан 8 гана жашта. Ага карабай шахмат боюнча спорт чеберин толтурганга жетишкен. Шахматтын рапид, блиц, классикалык түрлөрүндө бирдей ойнойт. Сиязбековтордун үй-бүлөсүн шахматчылар деп да атоого болот. Айжандан сырткары Урслан байкези. Урслан Азиянын 3 алтын байгесинин ээси. Урслан дагы Кыргызстандын 10 жолку чемпиону өз кураганда көптөгөн эл аралык турнирлердин жеңүүчүсү. Кыргызстан тарыхында 8 жашында спорт чеберине талапкерлик толтурган. 13 жашында спорт чеберин толтурду. Андан башка байкелерчи? Андан улуу байкеси Арзыбек. Арзыбек болсо Кыргызстандын өз курганда 4 жолку чемпиону. Көптөгөн эл аралык баягы олимпиада, шахмат олимпиадасы деп коет, ошо олимпиадалардын катышуучусу. Көп жерлерде катышып жүрөт, эл аралык турнирлерди жеңип жүрөт. Бүгүнкү күндө машыктыруучу болуп иштеп жүрөт. Ушул Шри-Ланкада дагы Айжанды ошол Арзыбек байкеси бир жагынан өз оюнчу катары дагы, экинчиден машыктыруучу катары да коштоп, ушул машыктыруучу катары ушул Айжандын жеткен ийгилигине ушул Арзыбектин азыр эмгеги зор деп ойлойм. Азия биринчилигине Кытай, Индия сыяктуу ири державалардан келген өспүрүмдөр катышкан. Айжан алардан суурулуп чыгып, биринчиликти илип кеткен. Эң кыйын атаандаш Өзбекстандан келген Афруза Хамданова болду дейт. Чемпионат жакшы болду. Мага эң кыйын болгон Афруза болгон. Мен аны эч тилге эпак жүрдү. Анан конюстри конюшес жүрүп, мен ага татаыме жолго үмүт койдум. Мен издегем мен аны үчүн ойлонгом. Айжанды мелдешке өзүнүн байкеси Арзыбек даярдаган. Атасы да жаңы эле шахмат ийримин ачып өспүрүмдөргө бул оюндун сырларын үйрөтүүдө. Айжан буюрса, ушул жылдын август айында өтүүчү дүйнө биринчилигине ат салышат. Айжандын жашында болсо 10 жашка чейин. Бардыгы болуп 60 катышуучу болуптур. Ошо 60 катышуунун ичинен Айжан ошо биринчи орун алды да. Күн сайын ар бир партиялардан даярданып жаттык. Ошого байланыштуу бардыгын жеңди да. Жогоруда айтылгандай, Сиязбековтор көп балалуу үй бүлө. Айжандын апасы Баатыр эне учурда 9 баланы тарбиялап өстүрүүдө. Өткөн жылы өлкө башчысы энелер күнүндө ыраазычылык баракчасын да тапшырган. Кызым чемпион болгондо аябай толкунданып, аябай кубандым. Ушинтип Кыргызстандын желегин чет мамлекетте желбиретип, жалпы кыргыз элине ушундай сүйүнүч тартуулап атканына абдан кубанышта болуп, аябай сүйүндүм.
Ушундай карапайым үй бүлөнүн акылы зирек, чемпион улан кыздарды тарбиялаганын көрүп, бир чети суктанасың, бир чети замандаш экениңе сыймыктанасың. Уул кызын өнөргө үйрөткөн Сиезбек Таштекеев, Гүлбарчын Калдыбаевадай ата-энелер көп болсун. Амантур Шергазиев, Бактыбек Маматсаев, Пирамида.